Туугандар, 9-январь 2025, кечки курстар мына: доллар 87, евро 89 сом 50 тыйын, рубль 0,848, өзгөрүү бар, 0,848 тыйын, 0,85 тыйынга келип калыптыр, достор. Ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, саламатсыздарбы? Алдыда кечки курстарды көрүп алыңыздар, туугандар. Бишкек шаары, 2025 жыл. Курс валют кандай болуп жатат, кечки курстар көрүңүздөр, достор. Каналда жаңы болсоңуздар, колдоп бизди, бирден лайк басып, каналга катталганды унутпаңыздар. Бай Түшүм банк өчүрдү, азыр күйгүздү. Мына, рубль 83 жарымдан сатып алып, 87 тыйындан сатат. Доллар 86 сом 85 тыйын. Достор, бонус акча алмаштыруу жайында: доллар 87 сом, евро 89 сом 30 тыйын, рубль 0,848, 0,848 тыйын. Туугандар, Айкүрдө рубль 84,9 тыйын, 85 тыйынга келди. Доллар 87 сом. Оор келбесе, видеого тарс лайктан басып көрүңүздөр, башка бир туугандар да көрүп калсын. Мынакей, бул жерди көрүп алыңыздар. Эгер чындыкты курс валюттар боюнча көрөм десеңиздер, каналга катталыңыздар, видеого лайк басканды унутпаңыздар. Доллар 87 сом бул жерде, рубль 0,849, 0,849 тыйын. Фунт 108 сом, фунт дагы өсүптүр. Мураста доллар 87 сом, евро 89 сом 50 тыйын, рубль 84 жарым тыйын. Бул жакта бир аз ылдыйраак. Мынакей, бул обменканы көрүңүздөр. Бул жерде доллар 87, евро 89 сом 50 тыйын, рубль 84 жарым тыйын. Кечкисин ушундай болуп атат, туугандар. Эртең буюрса дагы өзгөрүшү мүмкүн. Сиздер ошондуктан бизди жоготуп албаш үчүн видеого лайкты басып, каналга катталып көрсөңүздөр, биз киргизип бараткан видеолорду биринчилерден көрүп турасыздар. Достор, казына акча алмаштыруу жайын көрүп алыңыздар. Мынакей, элдер алмаштырып атат. Казынада да бийик экен: рубль 0,848, 0,848 тыйын, евро 89 сом 10 тыйын, доллар 87 сом, лира 2 сом 30 тыйын. Казына кечки курстар ушундай болду, достор. Көпчүлүк бир туугандар жазып атышат, банктан рубль ала албай атабыз деп. Биз кирип алдык, рубль боюнча эле берди. Мына, 83 жарымдан экен бул жакта. Биз рубльди алып, обменкаларга, эми ал Бишкек шаары боюнча айтып жатам, обменкага кирип 84,8, 84,9 тыйындан алмаштырып алдык, достор. Саат 19:30га карата көрдүңүздөр.